Джолон Мамытов «Суунун өмүрү». Акын деген ардактуу ат, сый кандай. Ошол сөзгө сан жакшылык сыйгандай, оттуу ырдан окчун калат өмүрү, акын өжөр боло албаса дай кандай. Ырталаадан жыйган сайын бир түшүм, кайра барктап, каңтарбаса кыртышын, экинчи рет эл алдына чыгалгыз, эңгиреткен кездер келет ырч үчүн. Мезгил менен алып урушуп ал эме, ал барса ойду тамчылатса калеме, калыс жүрөк окуучунун оозунан келер муунга жете бермек дареги. Жакшы саптар менчик эмес бирөөнүн, эл асырайт асыл сөздүн рөнүн, эгер акын адил жашап заманга, ата журтка таштай алса жүрөгүн. Мен өмүрдө барактадым санаттай, эр көзүңдө алсаң койсоң жаратпай, ар бир жыйнак эң акыркы жыйнактай, ар барагы эң акыркы барактай. Олоккон тоо, сенин ар бир ташыңа чөптөр өсүп, эңгилчектер жармашкан, коюнуңда дүйүм токой караган, бутак колу бирин бири кармашкан, мен суктанам байыр өмүр жашыңа, ак мөңгүңө алып денеңе кар баскан. Сенден ийген сан булакка суктанам, ырын ырдап өрөөн көздөй жүгүргөн, уштарыңа этектерин айрытып алыс кетпей ак булуттар сүрүлгөн. Миң жылдарга ойгонбостой уктаган селт демкеде айбаты зор сүрүңдөн. Дагы тектейм кайтып келип сапардан, сагынычтуу сезим менен дүрбөлөң, дале чөптөр дүйүм токой эңгилчек, алт мөңгүлөр ак булуттар дүрбөгөн. Биз кетебиз ызы чуулуу катардан, сен уйкуңдан ойгон элек дүйнөдөн. Жазгы көктөм, жаратылыш жашыл төр, адамзатка канат бутак түбөлүк, канча тирлик түбүндө да коолордун, күндүн көзү көрүнбөгөн түнөрүп, жерге баткан суюк тоодой чалкыйт көл, диктеп турсам байтерекке сүйөнүп. Эң биринчи бадам гүл ашты, анан гүлгө толду өрүк зар. Шабдалыга кезек жетти да коштоп кетти ана алчалар. Балчелектен чыккан балаары мынча көрккө көзү тойбостон, мемиреген күндүн алдында жаздын куунак тоюн тойлошкон. Бир дүргүсү жапырт көктөгөн, бул табигат жоомарт эмеспи? Алмалардын ичке бутагын алуулунгон гүлдөр ээлешти. Ит мурундар, чычырканактар, долонолор гүлгө тунушту, адамдардын жибип көңүлү булукмушту көрүп турушту. Өрөөндөрдү каптап гүл майрам, тоону көздөй ушту сабалап, бажырайган гүлдөр ачышты чие менен бөрү карагат. Ааламда сан жандуу чуучуп жүрдү, сан жылдыз түндөн тиктеп турду түндө. Чубалжы басман ченде куйрук башы, булуттун агып жүрдү көздөн жашы.
Tamırı jerчеңгелде бир карт дарак жалбырак көзү менен алыс карап байкады түн жамына бир ашканын топ караан дүрбөп мында келатканын ойлору эмелеки унутулду күрсүнүп ала кырын отунду ширесин кара жердин демеп соруп жашадым сан кылымга күбө болуп капкачан канып бүткөн ойго сырга жөн келбейт адам уулу түнү мында деди да демин кайра ичке катты кайсы бир окуяны күтүп атты атчандар кете берди улап жолун арылап түбүн көздөй бийик тоонун малчылар майрамынан кайткан тура деди да картаң дарак кетти уйкуга Дыйқан сепкен асылдан, тамыр байлап қыртыштан, Буудай болды чайлаған ар бір түні бір тұтам. Түшімі мол аңызды, ырға қошқын ақынды, Күз келгенде алдыйқан жаңынанға чақырды. Құрсағы тоқ екі адам, көздіп қырман тарапты, Өмір деген ырырдап, қадам шілтеп баратты. Сен тоосун, биз боорундан аккан булак, Сен анын шылдырына салып кулак, Ишарат кылып турган өңдөнөсүң, Дем берип, же акырын, же катуурак. Балалыктын терезесин кең ачып, Болуту жок асман көрдү кең ачык. Ошол түпсүз ачык асман алдында жашоо күн бар ырыскыны талашып. Жол чалмай бар, ат арытып алыска бир кошулуп зыргымай бар жарышта. Алданмай бар, аяр мүнөз достон да кекенмей бар зыяны жок кылыска. О, ал күнгө бут коюрга алерде, ал уйган жүк түшелек желкеге. Балким чындап себеп болуп тургандыр көп нерселер, көп нерсеге жетерке. Кармадык бу бул жашоонун суулугун, эми эч кайда кете албайбыз колунун. Өзөгүнө данек сактайт дарактар, атекенек желге чача туругун. Ай көл асыл кенен дешет элдеген, жомарт дешет эч нерсе тең келбеген, кирдетем деп анын дагы мүнөзүн көрө албастык. Соққын күн бар желкеден. Ай көл асыл, жомарт болсо елдеген, Аға бақыт оңой менен келбеген. Анын сөзі өзегінде сақталу, Анын сөзі учқан емес желменен. Арнамызды илдет чалган, адамдык рух ооруп калган, жүрөк мээге баш ийип экен кан сезимди жерип калган кездер болот, сүйөм деген ыйык сөздүн өзү жалган. О, сен акын, ооруй көрбө, өзүңдү өзүң куткарандан. Турпагыңдан үргүлөйүн тууган жер, Үстүндө да, астында да тууган эл, Тирүүдө үй өлсө бейит боло алган зор табигат, Сен мынчалык кемеңгер. Ак тузуңа кас санаган душман ал, Өзү жаман, сени жаман дегендер. Жерим, уулуң сен тууралуу ойлонбой, Зилдеп кетер көпкө калса толгонбой, Улуу демиң ысытканда жүрөгүн кантип акын таңшыбасын торгойдой. Сени сүйүп эп сыны жок чоң сүйүү, Жүз миң кызга бир дем ашык болгондой. Койнуңда канча түркүн кениң бар,
Санай банат, ийни бар, чейни бар, түнөгү бар зымыраган куштунда миң жыл түткөн ата-баба деми бар. Сендеги журт бактылуу журт турбайбы? Өнө турган, өлө турган жери бар. Чуркай берип кууга сөгөп күнүмдөн, мен досторго жүрөктөгү сүйүүмдөн, тең бөлүшүп көрө албастык жолумдан, кезигерин чыгарыпмын тилимден. Жаш чөп жазды жарып өнсө сүйүнгөн, мүнөзүмдү байкап көрсөм кийин мен, ал мүнөздө бир кемчилик бардыгы шорун каткыр өтө түшүп билинген. Сапар жүрсөм кала төрдү айланып, жеп отурсам жаным тынчып жайланып, жабалактап не бир укмуш үмүттөр тиктей берген тууш тараптан жарданып. Денедеги болгон канды үрөтүп, көп шаштырып жүрөктү да жүдөтүп, канча жолу сезимдердин уядан көзүм чалган учушканын дүр этип. Кыйкырганмын мезгилиңден ашасың, ошондо да адам уулу шашасың. Ажалыңа тике карап турсаң да, багынбаган жумарт пейлиң жашасын. Жамгырдый кан былпылдаган кыртыштан көптүрсөм дейт. Токчулуктун камырын көк дүрүлдөп чынар өсүп чырпыктан күнөпсө дейт жердин данек тамырын мөндүр чыйкан экилентип кыялын бытырага шилеп алып коюнун чыккан чөптүн тызылдатып кулагын баштайт бейбаш аюу билбес оюнун жашаңмайса келер менен өмүргө каршылыктар дүйнөсүндө күн өтөт. Чаң каттырып кейде жамгыр төгүлсө, жаш денесин бирде мөндүрү жүдөтөт. Сен дошондой өсүп келе жатасың, улам сезип өз күчүңдү жагымун. Жамгыр сылап максатыңдан жартысын, мөндүр сабап тилегиңдин жарымын. Чоң бала кичинесин сабап жатса, калп эле көрбөй калган болбогула. Ал эртең чындап конуп шумпаятка, силерге муш кезерин ойлогула. Сүйүүнүн азем тоюн тойлогула, сүйүүнү байкамаксан болбогула. Сезимсиз сүргөн өмүр данеги жок, дарактай жалгыздыгын ойлогула. Кырсыктуу каталыкты оңдогула, кымындай жакшылыкты колдогула. Кылымдап азаптарды артка сүрүп, адамзат баскан жолду жолдогула. Көңүлдөн жоомарттыкты жойбогула, ушакка орун берип койбогула. Кай жерде чындык болсо, ошол жерде жашоо да күчтүүлүгүн ойлогула. Күрөштүн түшсөңөр да чордонуна, энени унутташтар болбогула. Энесин эстебеген ата журтун калп сүйүп калаарлыгын ойлогула. Жер өсөт жааган жылдыз эсебинен, ай күндүн алмашылган кезегинен, кыртышка сиңген суулар көккө чыгат, атылып дарактардын өзөгүнөн. Жашоого сезимибиз канат болуп, жүрөккө тирүүлүктүн мээри толуп, дарактар арасында күн өтөйбүз, биз жерде басып жүргөн дарак болуп. Сынбаган арамзадан көңүл чөгүп, күн турсун күн жүрүштөн нурун төгүп, адам да бүрдөрүнө ишенишсин бүрдөгөн кезибизди элдер көрүп.
жер өссүн, жааган жылдыз эсебинен, ай күндүн алмашылган кезегинен, кыртышка сиңген суулар көккө чыксын, атылып дарактардын өзөгүнөн. Ил бир чыкты арасынан камыштан, абайлабай айды чапчып койбосун. Акыл сыйгы сымыраган алыстык, ат чабымдык болуп калды жолдошум. Токой кезип жолборс чыкты дабыштап, күндүн четин сындырбасын тиштеп шарт. Тынч өмүрдү селттедирген жат шоокум ар тынымда сак болууга чакырат. Азаттыгым берген деген элдерге баскынчылар неге коёт катаал шарт? Байлык десе эт бетинен кеткендер башкалардын өмүрүнө мынча март. Түбөлүктүү ай менен күн алдында жашоо күнүн кечирген 4 миллиард. 4 океан суусу жетпес өчүрсө, 4 капшытың күйүп кетсе жалбырттап. Өлүм улуу адамдарды жайнаган, алып жаткан түбөлүктүү койнуна. Өмүр улуу берип жаткан кайрадан тирүүлүктү, тирүүлүктүн ордуна. Кечтер улуу караңгыга өрүлгөн уюгуна куюлушкан арыдай. Таңдар улуу аппак нуру төгүлгөн өтүп жаткан күндөр улуу арбай. Ата журт, ысык койноң бизди тапты, алпеште балалыкты жигит чакты, энеде эрке желиң сылай берет, чач аппак, сакал буурул болгу чакты. Ние деген сөз убада бердик түмөн, ким кылды кезегинде ага күмөн, уяттан жүз албырып эмиминтип, мен сага тик бага албай комсоо жүрөм. Айтылган сөздүн баары аткарылгыс экенин билбей көпкө башкарылдык. Салаңдан биз кумсумал куюларбыз, сен сүрчү өмүр өчкөз майтарылгыс. Жасалыптыр бышкан кыштан чыдасын деп миң-миң кышка. Түнөп өтсүн деп ойлоптур төбөсүнөн учкан кушта. Оймолору көзгө жакын бул кудай тегиз жышта. Жашады экен кайсы тушта? Ким болду экен курган уста? Ким болду экен курган уста? Биз жаралып бул турмушка, бир тиктедик булукмушка, жасалып тырбышкан кыштан чыдасын деп миң-миң кышка. Окшойт ошол жер бүртүгү бек түйүлгөн опсуз мушка, кандай акын жашады экен, не жазды экен ошол тушта, не жазды экен ошол тушта. Техникалык бурулушта таң калмай жок курулушка, биз жаралып бул турмушка, бир тиктедик бул укмушка, эпостардан кабар берген бул бир дүйнө, бул бир нуска. Жай ортолоп бара жатты жыл мезгили кандай кыска, жыл мезгили кандай кыска. Сапар улап жолуктук биз жолдошубуз койчуманга, ал алпарды койчуларга кезиктирди данчыларга. Жолуктурду коончуларга,
Мунун баары силер үчүн болот деди. Ой, чыгарма. Жалпак ташка жол чыгарган мейман болдук жолчуларга. Мейман болдук жолчуларга. Күн сызгырган ошол жайда кеттик анан ошко кайра сен жол алдың Дилярамга, андан ары Майлысайга араванды даңктап жазган бир поэма болду пайда. Алмаштыргыз атан төөгө, алмаштыргыз Кунантайга, алмаштыргыз Кунантайга. Эмгектенсек биз кубара, окуданы эл кубана, күкүктөнүп суулар агып, учту күндөр. Эх, мулая. Кылым жүзгө толорна, жыл артынан жыл курала. Сен окуучу, ал сурава, а сен акын, ал сурава. Оттой ысык саптар кылат. Калат жана, ал мунара. Калат жана, ал мунара. Жасалган албышкан кыштан, чыдасын деп миң-миң кышка. Түнөп өтсүн деп ойлоп тур төбөсүнөн учкан кушта. Оймолору көзгө жакын, обол кудай тегиз жышта. Ким болду экен курган уста? Кандай акын жашады экен? Не жазды экен ошол тушта? Не жазды экен ошол тушта? Бой сергетип жааган жамгырдан, жашыл беде чыкты кайрадан, кайта баштан кийди бедаңыз, жашыл түстү жайды жайлаган, айталааны жапты бүгүн кар, бедаңызды басты бүгүн кар, кар алдында кала беришти, дүрдүп өскөн жашаң майсалар. Пайда болуп унутулган тараптан кайра баштан эңсөөлөрдү жаңыртып. Мен силерди сүйгүм келет, дарактар сагынычтын көзүнөн от чагылтып. Тамырымды тереңдерге агытып, бойго сансыз жашыл барик тагынтып. Силер менен сүргүм келет бир доорон, сезимимди кар тузоңго кабылтып. Аз шаңшып, зор сапары ерте карып, тез туюп тирүүлүктүн мүртөз жайын, бир короо жакшырларды жазып салып, жол баштап болуп кеткен өзү кайым, акынды бүгүн дагы эстей-эстей, кыйлага басып жүрдүм көлдү жээктей, өзгөрбөй ошондогу келбетинен турушат маңкайышып күнгөй тескей. Мен достордон кетем көпкө, дайнымды билгизбей, аралашпай сөзгө кепке оордугум тийгизбей, тажап калдым дуулдаган тамашадан үлпөттөн, мага сүйкүм шуулдаган шамал же жел үлпөткөн. Жаштык рухун бойго катып, обочо төгүн көрөм, түбү жоктой ойго батып, кезем жарык дүйнөдөн, максат эмес майдаланып бир өмүрдөн жоголуу, улам жаңы кайталанып эргелбесек болобу? Түйүнчөгүм түйүнөмүн, сапарымды шайкылам, сүйүү өнсө сүйүнөмүн, сүйүү өлсө кайгырам. Ата журттун ар бир ташын кармап көрүп кол менен, кайра жүрөм бала чакта басып өткөн жол менен. Бул күзгө бир өзгөчө суугум түштү.
Бұл көздән көйнек киіп сары түсті, сен өтсең жер болған су астын өсті, қиялға бүлік салды ең сөгішті. Сен қайдан таптың екен анча түсті, мен қайдан алдым деген мұнча күшті. Қачандыр жашап өткен бұл бойлы бес, қачандыр жолық тұрып шындай күзді. Туйымға өзім тұйған ортақ қылам, сұлуының мойымол жұған көздерінен, бақтылу мен өзімді көріп тұрам. Тартылам белінен бек құчақтаймын, аймала бақ жүзінен өвім жеттайм, жоғылот бұл өмірді тартқан қайғым. Туйымды айтмақшымын өзім тұйған, шашасың жаш жарыңа айсыз түнді, жол батқақ көні чөктіп жамғыр құйған. Ол тұрат ал енелік тақтысына, сен бұл сөчекең нымшып жаныңдасың, кезгеліп ата болу бақтысына. Düşman degen, düşman al, günün çıkıp gelatsa, toxtotuğunu gözdeyt al. Günün batıp baratsa, tezdetuğunu gözdeyt al. Güçün artıp baratsa, dostoşuğunu gözdeyt al. Güçün kaytıp baratsa, gezdeşuğunu gözdeyt al. Қаректен көп жол көз жаш ірметерді, ойланып бір келерді бір кетерді, сен неге бүлік түштің жарым жолды ұшынша сүрген күнің құр бекер бе? Мелтіреп тұрып алсаң қайна бастан, ызаңды налуларға қайра бастан, алдыңда жарты күнің қалса дағы өмірді жашуы керек қайра баштан. Алға бас ел жұртыңдың қатарында, жомарт бол, таңдап түшкен сапарыңда, күндәле чаңқай түшкен құлап кетпей, балбылдап нұрын чачат бата арында. Мезгілі жетіп суысы бүткен кезде, ажалға мойын тосотар бір пенде, біріндеп сүрген өмір есебінен жиылат өлбес өмір қалған елге. Чымырқан жетпегенге жетемінде, мезгілден оғлақ осып кетемінде, ошонды сен жаратқан күндей саптар, құш болып жашап қалат мекеніңде. Дуалдың арт жағынан сөздер ұқтым. Қиналбай жыға чапчы қарматпаса. Қарматпай қайда бармақ, қолы орытып, құмары қанбайды мұның чаңдатпаса. Ертесе қайрадағы жол баратсам, ал үйді немне кетер кейпі кеткен. Құры осыған қырап бош, алар кече ақырқы жалғыз тоғын сойып жешкен. Суытынып, бақтарақтар өздерінің, ал суыдан өңін көріп шапайыңқы, жаш толат қычығына көздерінің. Аларды аяз қарып, боруын боздып, жүдет жүгіндер тұрат алды жақта, сезімден ішірген өді орын қозғып. Манден бар қыштарақты сыздатқанда, алардың жазы сөз-сөз қайталанат, құчақтап мұздақ жерде біз жатқанда. Арауызда бір дилетант пайда болды. Ойын қарақ жүзінен түгі чүпейтін ары.
Колун шилтеп сүйлөгөнү оңду солду. Баш оорутпа. Өлүм менен бүтөт баары. Доста тапты. Кызмат орун үйдө тапты. Татынакай терезелүү жарык кенен анда дале колун шилтеп сүйлөп атты. Баш оорутпа. Бүтөт баары өлүм менен. Сөздү бөлүп кыстарары анындайын. Жыйын болуп бир маселе чыкса талаш, айтар кеби баягысы мүнөт сайын. Өлүм менен бүтөт баары, оорутпа баш. Арабызда пайда болгон ал дилетант, оюн карак жүзүнөн түгөчпөс наары. Кылмыш кылып жаткан жерден кармалды шарт. Өлүм эмес, түрмө менен бүттү баары. Алкын бачы, алкынганың тажаткан, хай кутулбас болдум ушул азаптан. Инвалид чал кемпирине таарынат. Кайтпай калсам болмок экен казаттан. Дейт кемпири. Жакшылыкты билбеген жан экенсиң, айткан тилге кирбеген. Айыбымбы, чылымда старт дегенем, кайтпай калсаң алкынмакмын кимге мен? Бул чатакты чалып калган кулагы почточу кыз кирбей жолун улады. Жарым саатта кайра кайтса куроого чыккан күндөй чал кемпирдин ырайы. Түк билинбей чакан үйдүн кемтиги ушунчалык илберинке келтуру. Чалдын колу жок экенин туйдурбай пенсияга колун коет кемпири. Көздүн мобул сар талаасын караңыз. Данаңыздан дүр деп учса топчымчык, учуп кеткен сыяктан аттанаңыз. Уйгу-туйгу шамал жүрүп кычаган, тоодон көчөп жөнөгөнсүп койчуман. Тоодон алтай түшүп келет кышанан. Жок кылдың бир сезимди бул өмүрдөн, жок кылдың бир сүйүүнү жүрөгүмдөн. Айланттык жазды кышка бурган актуу талааны майкандадык гүлегилген. Колдогу бактыбызды албай теңге, учурдук ырыскыны чачып желге. Баарына ким күнөөлүү? Эмне шылтоо? Бул күнү күнөө сенде, күнөө менде. Түпкүргө мааны берип караганда түшүңгүз бир тежиктик бар адамда. Кааладык өзүбүзгө бактысыздык, башкалар бизге бакыт каалаганда. Артына акпагандай мезгил дайра, эх, эми өткөн убак кайтпайт кайра. Тагдырга башты ийүүчү учур келди, күн келди, өксөгөндөн чыкпас пайда. Туулган айлым, туйлап аккан булагым, жашыл талаа менин жаштык курагым. Түнү бою калат окшойм сагынып, таң уйкудан өзүңдү эңсеп турамын. Турмушуна кадам койгон жаш балаң, бүгүн дарак мөмө бере баштаган. Болот анын шагы илген чагыда, учуруда мөндүр күбүп таштаган. Тамырларын бекем катып толкунга, сүйүнө да кетиз алуу ултуна, тартып келет өз боюна чак жүгүн, бир пайдасын тийгизем деп журтуна. Туйгундарын кеч учканга уядан, сен өзүң чекирдей көрбө, суранам. Канткен менен өзүң сындуу сан айыл, кыргыз деген улуу журтту кураган. Улуу көл дайра бутун тарвандатып,
тынымға жерге бұрын төшігіндей. Қармаштан көні қалвас антейс мал, жеранын бір түн өчі төшігіндей. Дем өріп, жар құрынып, толқып, ташып, ойдылып, онтып, күлдіп, жанталашып, аламға тарам оттор чачыратып, түнірген теңірменен қылыч ташып. Түйіліп толқынмышу асқа таштай, екінші бұл қарынан жаналғыстай. Чатырдай ұчып кетер уағында, дария жіптіряны қармағандай. Бұл не күйч екендігін дағап біл алвай, ұранын чақыруға сөз табалбай. Жалтайлайм, қымғу түшкін бұл аймақтан, темсілі бөрттің қачқан құмырсқадай. Ағын судай аға бір өмірі, көп нерседен қалат адам көңілі. Басқан езен сүрген күнің үңдініп, күрпілдігін көк тайраның көбігі. Есіз желдей ұча беріп жылдары ақындында алсыздан атырлары. Толғоусынан жанып кеткен қомыздай шалқы тартат жүрегінің қылдары. Дүйне түріп сапар жүрі барвай, уақыттан ақчач болып қарывай, үміт ғана медер болат жашуғы, демі сувай, ет бұл чуңы талывай. Ақты ақ деп, ақ қараны қараға, бөлгін кезде жарық жанып арада, жасап кеткен емгек қалат адамдан, жеміш бақтай шағын екен талада. Жарық дүйне ұшын чалығысы қал, аға келу өзінше бір қывал, ақыл толып, сезім ергіп тұрғанда, айды, күнді, құчаққы бек қысывал. Атыр жытту абасынан жұтывал, ошол жытта түбөліктің құты бар. Сен өзіңді уақытқа жем тұтып, уақыттан өлбөстікті ұтывал. Мезгіл бізден чотын қағып жыл сабат, қош айтқанға біз үлгірвөй жыл санап. Ошол жылдар арасынан кезгеліп, бүгін ментіп, собол салдық бір сауақ. Ал соболды ұйдағы бар өксігін, сүйі де бар көкіректен өчпөгін, ошол тағдыр ұғыт болып сезімге мүніз берген еркіндікті көксігін. Бір күндізгі, бір де түнгі баш бағып, бұл жарықтан көчіп кетер баштанып, қачан көрсің сапар жолды адамзат, бірі қалвай, бар тегіз аттанып. Ошолордың арасында келатқан, біздер дағы тезген қаққан бір атчан. Күн төбеде көкіректі желаймап, даңқан ұшып, тұрған кезі тұяқтан. Айлу түнді айдыдік тебірген ет, тағдырынан алығандай сезілет. Бір көбіріп, бір кетіліп бұл дүйіне, көңіл өсіп, жүрек антан езілет. Бүгініңден зеріккенде баш жолығып, ертеңіне жеткен келет тезірек. Анандағы бір өмірді қортұтпай, болғын келет сыйчыл, жуымарт, ер жүрек. Бұл жарықтан ебақ кеткен атаңды сүйгін келет бала болып елжіреп, отырғанда таза ұйлырғы достошып, терезеңден түні таза жел кіред. Қонық бол деп чақырасың ұйыңы, бақ башында үргілігін чымчықты. Тез өссі деп тік тевайап кетесің, әмі жаңы ноудалаған чырпықты. Қуалайсың сезімменен атқылап, тек ойыңа түшіп қалған қырсықты. Өзіңдағы чымчық сымал чырайттап, не бір түркін чарбақтарға құнасың, сезіміңде қаршылықтар жаратып, қағылышқан душманыңды жойосың. Қан чөмірдің қалпын алып қаймағын, қиялыңда эвақ жашап қойосың.
ортосунда сапар жолдун, бул жылда силер менен ынак болдум. Тең кармап баркыбызды ашырышпай, айтыштык иште сырды жашырышпай. Шаштырып жатканыбы өтүп жаштын, негедир ушул жылда көп ыр жаздым. Кол тийип жүрөктөгү назик кылга түшүндүм көп нерсени ушул жылда. Кайгы да болду дечи анча мынча. Кайгыны жеңет адам кайрат кылса. Жаралап бараң жүргөн көкүрөктө сүйүү да анча мынча тарып өттү. Ыр саптары жебес мал атылган, уйкудагы саан кылымды уйготот. Бир жарк этип жарып өткөн чагылган турмуштарды кыялда жок, койдо жок. Айсыз түндө кайып учуп ал саптар, жылдыз болуп жылт көрүнөт тушуңдан. Прозада уюлгуган тирликтин чалгынчысы келечекке учурган. Ошол саптар акын ышкын күйгүзгөн, алуулунгон оту сыңар койчунун. Мен аларга кесир кылбай жашасам, бул жарыктан кетпей калат болчумун. Бир түндө эрип кетти турбастан кар. Бир түндө учуп келди бүт чымчыктар. Бир түндө чөптөр карыш боло түштү, шашыла бүчүр жарып бактарактар. Калаада кымгыут жүргөн элдин алды, абайлап тиктегенче терек талды. Газондо жабалактап чуугазындар, табигат жайды көздөй багыталды. Үлгүрбөй шашкан жазды бир карашка, кош айтып кызыл жоолук булгалашка. Бул жазда бүчүр жарган көөдөк сүйүү күү менен келе түштү орто жашка. Саат дагы куугун бардай жүрүп калды, ылдамдык сезимдерге бүлүк салды. Сүйүүгө карамыккан жүрөк гана өчөшүп убакытка артта калды. Керегине Сатурнга шакектин, ал шакекти белектеймин өзүңө. Деңиздерге керегине акактын, акак даркер сенин ушул кезиңе. Жанар тоодон чыккан отту кошомун сагарнаган саптар дагы сөзүмө. Уакыттын керегине жылдызга, бизге керек аз өмүрдү чоюуга, дагы керек сан жетпеген ишемби сагынганда жолугуша коюуга. Чынын айтсам, керегине баш койдун. Айлап, жылдап, сен жүргөндө оюмда. Биздер үчүн жүрүп турат арылдап, самолеттор саякатка чыгууга, үнүн безейт сахналарда ырчылар, ырахатка батып биздер ууга. Бизди күтүп ажал турат бир жайда, оңу келсе буттан чалып жыгууга. Зымыратып, үмүт кыял жарышы, чексиздерге баштайт бизди ирмемге. Жадыраган тирүүлүктүн дарысы көөнөрбөгөн сүйүү экен билгенге. Бул жарыкта биз күткөндүн баарысы бизди дагы күтүп турат бир жерде. Сезилбейт жашап жаткан жылдар мага, сезимди башка түйшүк, башка сана. Баратам мен ырларга, ырлар мага, келатат кубат тууда, башкачада. Дайрадай баарын бурам көңүлүмдүн, беттеген максатымдын тарабына. Жылдыздан чекит коем, өмүрүмдүн сүйлөмдөй бүтпөй калган аягына.
Memirip düğüne koşup çattım öldü. Kuş top top dağı carık dep gelir günkü. Biz bolsa ümitlerdi karmap caldan, çeksizge çoğuştu oşol tündü. Uqmuştay tilek bürde oşolayda, unutkus durmuş sürdü oşolcayda. Az turup gözden kayın bolduganan, bilbeymin, zuğla uçup gettik kayda. Bakıttın bal tatıgan oşol sağımın, ötkürüp ulu uluktun sezip damın. Butağa kadaluğa baracattık, oğunday, bizdin kılım çoygun canın. Жүрөктөргө жебелерди сайышкан, ак таштарга атын чегип оюшкан. Сүйүү сени кыйды сезимилер, кызганууларды бак тепсеп коюшкан. Калган жалгыз сезим толук кумгандар, ак чаштарын жаштык бирден жулгандыр. Элестерде чагылгандар түйүлүп, чартылдууго чамасы жок тургандыр. Мейли мени тагдыр кайра төрөсүн. Сезимимде чаштарыңды өрөсүн, жети кабат жерге түшүп кетсем да, жүрөгүмдө жүргөнүңдү көрөсүн. Сага катам өчкүз аруу түстү мен, сага катам эң акыркы күчтү мен, жер үстүнүн кылым зуулап өткөндөй, сүйүүм жерден учуп өтөт үстүнөн. Оору дартты тоот бос болуп өс балам. Олпогуңдан огот бөс болуп өс балам. Бешенеңде жылдызың болуп өс балам, майданыңда кыргызың болуп өс балам. Тилегим ушул, башкасын айтып нетейин. Кулунум сенден садака болуп кетейин. Бийик болсо алга койгон максаты, эр жигиттин элге тарар жакшаты. Андай атты ойлой калсам негедер эске түшөт сүймөн култун акчачы. Алак чаштар кара кезден көмүрдөй, кыдырда арып талант муңбай төгүлбөй, элестетип дүйнөгө бүт таркады кыргыз өңү Чокморовтун өңүндөй. Салыпсан миң окуяга сарасап, өткөн күндү биз кылчая карасак, эрди тууган эл өз баркын билгенче агарыптыр дала айылда кара чач. Сайлар эн ала салган дайра кайда, үйлөр эн шарактаган эл журт кайда, жолдор эн машиналар кайда жеткен, бул тирлик ууп кеткен кайсы жайга? Неси серт бул калаанын неси майып, ың-чыңсыз кыла турган тартты байып, асманы аңгырап бош булуттарда окчуңдап бул аймактан өтөт кайып. Суусуз сай дайра шарын күсөйт жоктойт, эн үйлөр бактар жолдор арман козгойт. Жакында оттуу магма атып чыгып, бул ченди гүлгө айлантып салат окшойт. Миң жылда от үстүндө жашаган эл, бөбөгү улан кызы карыясы, тынч жайдан түнөк издеп жөнөшкөндө аларды ээрчип кеткен дарыясы. Кош болгон кутман ала тоо, өзүңдөн алдык биз буйрук. Талкалап кан кордушманды кайтарбыз сага туз буйруп. Кам жебе бизден тууган эл, касташкан жоону утабыз.
Kıyın gün başka düşkündü karağının meder dudağız. Ağayın tuğğan koş eme, aman bol mında kalgandar. Dağdır gajassa oş eme, koş bolğun sen de alğancar. Ak buğra, bir arık su, aytçım ağa. Emne çuğu gönülüngdü, kanday arman. Armanım, koş kınatı mertte dalgan, tağdırım, kök deneske jetpey kalgan. Ak buğra, oşol sağa kaygı beken, tamçıngdan payda görüp jatat meken. Sen pakta, sen jemiş bak, sen danegin, bol bos deyim bol tağdırdı jaman desen. Çınında bul kebine koşulamın, paydasın körböyt çalgısı oşumanın. Al emes ayıldarın oralaymın, özbektey dıykan özgün koşunanın. Dedi da antarlı vaktı kayra, ak buğra koş kanatı talgan dayra, mönkügün ak göbügün kırtış jutup denizge kuyalvagan arman dayra, müngerip, toğ başınan bulagıyıp, gün nurun çaçıp durdu göktön biyik, huyludum, davan dargan danktan artık turganın bir buğur elge paydan tiyip. Beypildik özünün de aşıp düşkün, şıvırtsız beypildikte ciratkanın, tuyasın daraktardın terenginde, jaşıngan daldasınan daraktardın, balıktar çıgıp taştın kıçıgınan, can ile cemizdeşip özündürdün, süzüşkün öydü tümün, al bir uçur tan canı, supa salgan kezündün gün. Al uçur jaşu dağımın emit atıp, kıyalda bütkün işke üşkürüm böy, süyüsü tolku bülbey dımıp çatkan kızlardın cürögünün tüpküründöy. Sezimden uykusu oğlu tınımı bul, köşülgön beyfildiktin ardındağı, bağırısın basıp getir aldındağı, bir gına barabandın tarsıldağı. Ildıy şaşkan şar suunun başın gözdöy jol getken, kayın özün delbirep juuluk bulgayt sol betten. Toolor tuş tuş jağından karayt seni enkeyip, ulağımsan gül mandaydan jügün gönsüyt deñselip. Ötkön jazda biz gelgen koş karagay digine, seyil kurup bir zaman olturgan biz tübine. Asıl özün alarça tatına jer kayıptay, Tuğunu tirep tumşuğu, toktop kalgan kayıktay. Tuyuktan sarı dovul atıp çıktı, kıyırdı attap butta benşerüğü. Gövülüp çalbırağı yemendirdin, cüz cıldık karagaylar tengselüde. Sarı oru tünük kılgan caydın bağırın, maykandap sarı dovul kaysay deme. Sezimde alı ulantıp sarı calın, sağınıç denizlerin çaypay deme. Kıyırdı geze verip sarı dovul, süyünü danktay deme sütte itaza. Süyüğü kaydıgerler akır tübü, kaydıger bolgun üçün alat caza. Thank you.
Каракчы калка кылган катуу муштай, шилтенип иштин талуу жерин туштай, бир сесим улам демеп алсыратып, барата тумоо менен өткөн кыштай. Жашоодо жамандык көп, шаттык аздай, кейиште келаткандай илкип баспай, бир сесим тутандырып эңсөөлөрдө сергелең үмүт берет эрте жаздай. Бир үмүт күркүрөсө чагылгандай, бир үмүт зор байгеге чабылгандай, замана жүрөк менен агып жатат, алмашып жылуу муздак агымдардай. Кечирип алтын баштан дүйүмдөрдү, этият аяп кийип кийимдерди, көнүгүп кайгыларды унутууга адамзат үйрөнүүдө сүйүнгөндө. Кетилип өз-өзүнүн жамандыгы, адамдын өсө бермек адамдыгы, адамзат көктөн жааган жамгыр эмес, миллиард кылым тартын даярдыгы. Коштошуу эстен кетпейт ошол мүнөт. Жаңылар кагышынан эчен жүрөк. Кыйын бейим бир далайга жалгыз калуу, бой бошон ой чачылып, эсең кирип, жаныңдан бөлүп кетип жакыныңды бир жүрөр мезгилиңден кечеңдирет. Ошондой биз коштоштук кыялышпай, дүрт этип анан бойдо жалындануу, жоодурап сезип турдуң өзүң гана, башкалар байкабады. Жаныңдагы от толгон көздөр көзгө чагылышып, үмүттүү бир ишарат кылдык дагы, башынан ойго тизип жаткансыдык бактылуу мезгилдерди турмуштагы. Көрө алгыс бизден бөлөк эч ким аны, жүрөктө сансыз оттор жагылдылуу, бут шилтеп жакын барып колду создум, оо анда ортобузду айнек досту. Бир гана миллиметр калыңдыгы, эх сени тунук айнек, бизди бөлүп жашырбай келбетиңди кылып да ана көрсөтүп турганына ичим күйүп, ыраазы болом карап туруп жана. Сен кош деп кебиң айтып үлгүргөнчө автобус узай берди жылып гана. Жайдары бери ырдалды, коштоданы бөлөгөн, үчүнчүсү, төртүнчүсү, жүзүнчүсү кошулуп, улуу хорго айлантышты алырды. Кимдер алар жер силкинтебин салып шарактаган тиги топ тентектерби жүргөн шок? Жок, жок, алар биздин элдин уул кызы, билегинде күч кайраты жүрөгүндө эргүүсү бар. Дыңың барбы, бузат алар, тоң барбы, тешет алар, жолың барбы, курат алар, жайдак жерге шаар салып, ошол шаарда өсүп өнүп, демографтарга алар түйшүгүйүшөт. А алардын балдары жөнөйт бөлөк жактарга, жаңы шаарга жашоого, жаңы тууну көзөп өтүп, жаңы турмуш жасоого. Ак сезимин арнап Айдар Айшага, ак тилинен сүйүп жүрдү канчага. Айша бирок ачык жообун айтпады, арбын жолу алдын туруп барса да. Ошондонбу Айдар бармак тиштеди, өндүрүштө тыным албай иштеди, эмгек менен өз көңүлүн жубатып, аларылды сарсанаадан иштеге. Жыйындарды жалаң Айдар аталды, ишмер жигит, кажыбас эр атанды. Иштен тынып заводунда жүргөндө кыйла кыздан кыял черткен каталды.
Айша жақтан еч бір белгі болмады. Бүлі қыздары құбылына толмады. Балким сыздап уққан сайын атамды өкінішті жүргендір деп ойлады. Іздеп келсе аязы күч бұл қышта хайлына той бердіріп қырғызча. Техникумды бүтіп келген жігітке Айша чығып кеткен екен тұрмышқа. Ичіп алып, қыз артынан чырқылып, барғандығын айтқан Айдар сыр қылып, еске келіп ошол баян негедір, ақпараққа жазып қойдым ыр қылып. Түшікті тұрмышты түйіндіп қармады, талантын еліне талықпай арнады. Өнерін өрчіткен киноның балдары. Жаштағы, уздағы, таттуу да туздағы, жалындуу оттағы қашқайған муздағы, қадырман селкілер киноның қыздары. Асыл іш жаратқан алдыға баратқан, қырғыздың намысын қиырдан талашқан, толқындың жалдары киноның балдары. Алыстан тоону тиктесең, араанын тиши демексиң. Жамгырын төгөт булуттар тыттырып алып денесин. Найзанын учу дебесин, арсайып аска турса ким, мөндүрүн төгөт булуттар тилдирип алып курсагын. Тиктесең борчу касканы кызыктай койго батамын. Өрөөнгө качат булуттар айрытып ага чапанын. Алдаста учат туш келди, абайлап турсаң алыстан, булуттун сансыз үзүгү бүркүттөр деп салышкан. Ай талаанын карын күрөйт, армандуудай күңгүрөйт, ышкырына бызырынат жер термете дүңгүрөйт. Чычырканак долоного этек жеңи тытылган жебе огундай шуулдабал кайып өтөт тушуңдан. Сак болбосоң чеке баштын чел кабыгын сезгендет, араң тийген күн алдында аяз барын эскертет. Оңдон солго эрмек кылып тиш агытып ырылдайт, кургак карды көзгө шилеп басар жолуң кыйындайт. Айлан кетип чылым чексең, бир тарттырбай бүтүрөт. Аз келгенсип тамекеңден чугун көзгө түшүрөт. Чыдай албай бул азапка уяласың ыйлаштан. Чапкын келет ал кусурду кармап жерге шыйрактан. Бир айткан сөз улам кайра айтылбас. Бир качкан куш уясына кайрылбас. Ай талаага чачып ийген сан өрөн, терген менен кайра түгөл жыйналбас. Кош бол жаштык. Бир жол менен ары бери көп каттап, бир элески арбын ирет кылчактап, биз өмүрдү жибергенбиз коротуп, ар бир күнүн өткөрбөсөн ардактап. Кош бол жаштык. Жол табылбай, чоң турмушка өтүүгө, көз май калып китептердин бетинде, канча түндү ойчулдукка бергенбиз ушул күнгө бачымыраак жетүүгө. Кош бол жаштык. Кат эмессиң, окуп бүтүп тыткандай, акча эмессиң же кумардан уткандай. Бул турмуштан сени сактап өтмөй бар, согушта полк туусун ыйык туткандай. Кош бол жаштык.
Üçem boldu tül başı, çolpon ata saktağın. Asem bolsa malı esi, demeykin dey jatpağın. Tuğut kanacağındı kurgak sakta, ayan kol. Jem çöbündü taşıtıp, sakmalındı dayar kıl. Üçem boldu tül başı, beret degen uşulda. Konuk gelbey koyatır, tuğut kızu uçurda. Alak sıtpa çavandı, aktif sen da gün sayın. Andan göre cünöttür, un, çay, yot, kirsamın. Arağındı aralpar, koy çetine jolot boy. Uşul jılda buyursa, töl alınat jomok doy. Gün baldarı, çemiçkeler, tep degerek sap sarı. Appak tağda boy tüzüşüp, gündü küde baştadı. En alğaçkı nurun günde oşolor garnadı. Ar bir bala bul dünyada atasının ardağı. Oşol nurdan gün oğlunun jarkıp turdu manayı. Ar bir bala bul jarıkta enesinin tağlayı. Günü boyu günü uldarı nurga boyun taraştı. Alar emi batar gündü, jalor uşa karaştı. Karangıga eleyişip, azga kulak türüşüp, anan bar ketti uykuga, tacıları bürüşüp. Bir zamanda sansız eldər yaşağan, emi görsün biri de joğalardan, ötkünündü jerge sinip ketişip, tomurayğan beyit kalğan, qararğan. Çındap gelse beyit dağı kalbağan, bul vaqıt anı dağı jalmağan, ötkün bolup jerge sinip ketişken, oşonço jurt tümendigen sandağan. Bir jağınan soğuş örtte özöktün, ulu tumu kırıp ketken töşöktün. Tının bilbey kürpüldügün dayralar, oşolurğu koşu qaytıp, koş ötkün. Bir-birine nayza sunup köşörgün, al nayzadan dineleri gözölgün. Kança kılım oşolurdun koşunun, koşu qaytıp, koş top jürüp, özölgün. Бригадирдин аты көнгөн, ар бир үйгө токтоого. Ишке чыккан чыкпаганын миңген ээси жоктууда. Кеңсаларга бараталар айылды бүт кыдырып, тал түбүнө байланатат, талдын бүрүн сыдырып. Башкаруучу бригадирге берет жаңы тапшырма, машинеде кетет алар, кала берет ат мында. Мобул малга уал болду, деп кароолчу чал эме. Gök bedege tuşap koyot, açka turgan nemene. Safhozdogu çoğuluştan bugün da geç kaytışkan, cönöy teyesi atın izdep, bir okumda ay çıkkan. At koş koru beyesin görüp, kaydalığın bildiret, eki kuruğu ayılcakta, günü tünü bir cüret. Өрөндө довул жүрдү, өрөктүн гүлүн күүдү. Тектирде шамал жүрдү, теректин бүрүн күүдү. Сезимде кыям жүрдү, сен деген ойду жууду. Кечээ кетелгир күнү, келгистей алыс кууду. Ай тийген тоонун астынан ак жоолук салып чыкпадың.
Ақылы таза жақшынам, арманым айтсам оқпадың. Күн тиген тоңын астынан күзінді күлік чаппадым. Күлгіні таза жақшынам, күй өліп барсам таппадым. Қантейін тағдыр екен деп, қарагер башын қайырдым. Қара көз саға жетем деп, қайғыға мен деп балындым. Ай башын үміт қылғанмын, арылдап өтті саратан, асыл кеш жоғын ал албай, арманда кетіп баратам. Жыл башын үміт қылғанмын, жыл тетіп өтті саратан, жылмайып белгі бербесең, жығылып кетіп баратам. Барды куйдун казандары минди очок жалынды. Барды куйдун келиндери кечки оокатка камынды. Бардык морлор түтүн бүркүп, жолго чыккан паровоз мындай кечти окчун өтпөй, аттан түшкүн кана дос. Маектешип бир насипти бөлүшөлү агайын. Келе бере чылбырыңды атыңа чөп салайын. Біз сүйіні енчік алдық, аштық алтын ешіген. Дүрбей түштік, мұнчалық көп сезімдердіне есігім. Біз тұрмышты енчік алдық, жол опсыз ұрақтай, өті үшін ақ сүйіні қолғы қармап чырақтай. Біз жашуыны енчік алдық, келе жатқан алыстан, енчі өліп келер мұңға, құтылуға қарыздан. Жақшы көріп қайғырғанды күйітті, күйіп түрбіз, сүйбөй бөже сүйіп бі. Қол тиелек махаватты еңсеп біз, бүркіт шаңшып еңсегендей бейікті. Жашыл көйнік жаштық кездін шарында, жақшы кепті көп айтып біз малында. Ошол кезден бір үресті кіміндей, бүт ой тілек ұрдалыптыр алырда. Қырқ жашымда қайрат ұлып тұрмышты баштайым жаңы, бір өмірді ек өмірге үлгірі далбасасы қыстаған жоқ бұға мені. Аяң болып кірген де жоқ, жандырмалу қалыбында ұлу ой, бар бір мен тұрмышты баштайым жаңы. Алғачқы деп ар бір басқан қадамымды, ар бір сүрген күнімді, милдет тағып мойынға қайрат ұлам. Алыс өтіп сенден жашты қайларым, құсалықты мен жашыра албадым. Ойлой біріп көкірегім ашып, сезчу болдым, жүрек оры қалғанын. Сезчу болдым, бір нерсенің кемдеген, сезім дайым сағынычқа жемдеген. Қыжалатту сүйінічке қол беріп, сағал парчу жолғы түштім мен бүгін. Тала жашыл чурқағыңды келтірген, бұлақ мөлтір, назик шары чертілген, асман ачық, ауа таза, көңіл шат, ошол шатты құчағында еркен мен.
Uşuncalık süyküm genen dünyadan apkarımın sür baskanday türmenen. Adamsımak bir kıylığa daldayıp durup kalgan boşop çıkıp türmeden. Çakılganın çartılda tat, toğu başına bulut dünöp. Korkunuçtan boyun katat, büt terevel oşol münöt. Ötkün ötöt, bulut tarayt, gökten kayra gün gülöt. Birin biri ayap karayt, kusaga cık eki cürök. Ötkün ömür kayra gelbeyt, elesterde yaşap cüröt. Birin biri gütöt degideyt, eki cürde eki cürök. Oynuk celge koş edegen dürgüzüp, as gelgen sip ak çüzüngdün süygüzüp, haylu tündü kıyaldan gancıgarsın, ay nuruna ak denengdi küygüzüp. Alıs alıs toğulur başı nurdanıp, çıkışacaktan tan gelatsa uğurdanıp, tün caktır bay tüyün çökün götürüp, batış gözdey şaşılgandır surdanıp. Ak karağını tanı yelek, et bulçunu talı yelek. Kavul elek hızı çuğa, uğlan elek sansız uğa. Barar cağın düşün elek, geterine gütün elek. Korkunuçka gezi elek, sarsanağda ezil elek. Colgu çıkkan kütülbügün, lokomotif düküldügün. Kar aldınan baycacıkey baş sossa, balası mak cardam surap kol sozgun. Cebol basa colu ucuday tuyulat, çıkır oğundu, coldu kalıp cıl tozgun. Nazik güldün oşul gezin görgündü, üşkürünüp mende başlı çaykamay. Calındağan cuğazındın doğruna erdik kılıp, col açkanın baykavay. Bay çiçeği bacırayı açılıp, aman bolsun, aruvakta el cerim, bultuynögü çürgöktögü balanın, kimdir bilet omat alıp gelgenin. Caydın günü sırtka salıp düşüktü, kanca tünü kaçıp girdik çamkırdan. Himni gedir, oşol gündür tez öttü, em oylasam bir sezimdi kandırgan. Himni gedir oşol gezder tez öttü, men su taşıp, sen koruğuda gir caygan. San elester ürttü yüvere düzöktü, cimez gilbi, biz artacak kakıl caygan. Ertengine talaptanıp şaşılgan, oşol mezgil öçböy kaldı sanağdan. Taza kurak, jaştı kıvız jaşıngan, aylıbızga getsek okşaydı kaladan. Bul jürektü neler gana kıynabaydı, neler tilbeydi bul tamandı göp baskan. Maksatı jok adam gana ilabaydı, kıyındıkka kayıl bulat maksatçan. Şatır atıp cemhır kuyu varılayt, bir de turup gün töbeden kaşka yat. Bulca şuğuda külkü gana karvayt, canırıktap ağlam bozup taş carat. Gündör gündü şaştırışat demetip, tolkun gelip katmarlanat tolkunga. Oylor oydu türey veret kengitip, kılım tünöyt oşul oydun bortunda. Bul sezimdi niyeler gana kıynabayt, damı tuzdu bul tahtırdın küyütten, süyüsü çok adam gana ilavayt, bul carıktan ilav ötet süyüşkan.
Барысы жөнөкөй нерседен башталды демейке көнүмөш. Кезигип таркар да кечеден тааныштык туш келди көнүбүз. Ортодо сүйүүбүз чатырап, арчадай алуу болуп тап берди. Жүргөндө баш кошуп жадырап, бейтааныш бирөөдөн кат келди. Сен аны көзүмчө ачпадың, окудуң бекитип жазганын. Ошондон көңүлгө так түштү, недендир шектене баштадым. Таарындым, буулуктум бул күнү, жок жерден чыр салдым атайы. Сен тыйдың ажайып күлкүңө, өткөрдүң ал түндү кабалуу. Эртеси баарысын унуттук, сезимди сунуштук жайнаган, кызганыч адатпы улуттук. Бир күнү чыр салдым кайрадан. Кыздардан, балдардан таанышың көп экен, бир окуп, бир жүргөн. Ошолор көңүлдө жарышып, ошолор сезимди билдиргөн. Көчөдө бирөөлөр тиктесе, өтүшсө баш ийкеп кээ бири. Касымдай көрүнүп, бүт көчө мен сенден чыгардым кегиме. Акыры чыдабай сен дагы айтыштың, түшүнттүң, актандың. Аңгыча капыстан мен дагы бир кыздан кесепет катталдым. Сен менен тилиме кирбедиң, сөз менен өрттөдүң сүйүүнө, айласыз шалдырап кирдедим чечилбей акыйкат түйүнө. Сен душман, мен душман көрүнүп, сууттук ортодо жалынды, жаздыктар экиге бөлүнүп, төшөктөр ажырап салынды. Ыйладың көнөктөй көпкөнчө, көп жума көңүлүң ачылбай, ойлодум өмүр өткөнчө, көрөт деп мен эми касындай. Калп шектен жүрөктү сыздаттык, ызалуу көз караш демитип. Тып кызыл чайды да муздаттык, сен ичип кеткен соң мен ичип. Түшүндүм ал шегим бекерин, махабат жалп этип өчөрдү. Балалык күч алып кетерин, аталык мезгилге көчөрдү. Жаштыкта кагылдык, жаңылдык, ал күндөр айланган калжыңга, ову жок өчөштөн арылдык, ымыркай төрөлөр алдында. Өмүр кербен маалында күжүлдүгөн, сан окуя күбөсү болобуз биз, сапар тартып баратып күтүлбөгөн. Буюм байлык төөлөрдүн өркөчүндө, өргүү алып туулордун желкесинде, житкен өңдүү кемелер мухиттерге чөлгө кирип кетебиз эртесинде. Кумдуу бороон жумалап буюк турган, кум дөбөлөр жандуудай жылып турган. Чендин өтүп күндөргө туш келебиз, төбөбүздөн күн өрттөп күйүп турган. Ошондо тилөөзго батпай калып, далай күндөр тамчы суу таппай калып, түтөп турган куу союл биз болобуз өрттөн кийин карарган бакка айланып. Муну тагдыр буйурган ооба бизге, кесип болуп берилген кууга бизге, эч жан туйбайт биз мал бакыттыгын жеткен кездин жап-жашыл оазиске. Сансыз жолдун биз жүрөр жагы катал, ал сапардан суюлат дагы катар, ал суюлган катарлар толукталып күтүп турат кайт эле дагы сапар. Жолго берип сансыз жыл, сансыз айды, кыйналабыз көп эстеп жаш жубайды. Көздөп кете беребиз алыстарды, кууп бара жаткансып бак таалайды. Жарашыктуу сүйлөгөнө күлгөнө, өзүнчө шаң көчө бойлоп жүргөнө. Назик гана тиктегени жылмайып, унуттурган теребелде дүйнөнө,
ушул пери кер маралдай келбети, таалайы зор кайжы кеттин сүйгөнү. Ким болду экен бактысы мол алуулан түнөк тапкан шундай селки жанынан? Ким болду экен сүйгүнчүгү тагдырдын сан адамдан кыдыр тандап дарыган? Мен буларды ойлой берсем оорудай уйкум качып сарсанаада аса болам. Сулуу жалгыз анда арзып тандаган, бактылуу ал эркек кайда жандаган? Башы боштур, таба электир өз теңин, тагдыр жолун түбөлүккө арнаган. Ушул ойдон эт жүрөгүм булкунуп, үмүт оту жалбырттады кайрадан. Көңүл эше бирин бири жактыруу, мен болбойун ошол пенде бактылуу. Кантсем гана сулуу көөнүн буралам, кескелишсем тик бага албай аптыгуу. Андан ары үмүтсүздүк сүйүүнүн согуп кирет буроон менен чапкына. Учкун түшсө дүрт этер сыяктанып, кургап какшып алыптыр ушул дүйнөң. Эбегейсиз драма башталчудай кылымдардан кылымга оту күйгөн. Түрмөктөлгөн түтүнү күндү каптап, соймоңдогон жалыны айга тийген. Ал не мүнөс чок көрсө кыйытпөгөн, оң колуна сол колумуштум түйгөн. Ал ким өзү? Бул улуу драмада башкы ролду ойнойм деп чуркап жүргөн. Жан бүткөндүн баарысын жылас кылып, өзү тирүү калаарын жазбай билген. Балык сууда, мал төрдө, куш асманда келген перзент үн салат төрөтүйдөн. Эбегейсиз драма башталабы, кылымдардан кылымга оту күйгөн. Ар ким өзү бул улуу драмада башкы ролду ойнойм деп чуркап жүргөн, өзү тирүү калаарын таасын билген. Күнгөйүн көлдүн жайладым, күттүрүп жылкы айдадым, күн түспөл болгон бир бийкеч күңүрттөп калды кайдадыр. Тоолорго теңеп учтарын, толкундун көрдүм учканын. Делебем жанган көп түндөр деңизде көшүп уктадым. Койчусу болуп ойлордун, кыйласын өттүм жолдордун. Замандан четте түш көрүп, заматта сергек уйгундум. Жарытып жаштык тилкесин козголду кайта бир сезим. Делгирткен экен көңүлдү күнгөйдө күткөн бийкечим. Мейкин тала жел-желпеген тулаңчу, көк деңиздин толкунундай көбүрөт. Жал куйругу жалтыр сороо жылкынын, ал тулаңга сабырылат төгүлөт. Жакында да, алыста да эч ким жок. Бул аймактан эч каякка кетким жок. Көкүрөктү жарып чыккан ырсымал жамгыр кээде төгүп өтөт өткүндөп. Асман кайда асманындай бул жерден? Аба кайда абасындай бул чендин? Ушул аймак далай кирген түшүмө ушундай жер бар экенин билген мен. Таптым, таптым жанга сүйкүм жайымды, чексиздикти, коңур жытты жагымдуу. Эми мында күндөр сүрөм бир өңчөй, токтоолукка бийлеттирип канымды. Каракчыдай чыккан булут, заматта асман бетин жапырты ээлеп, дымырап азга шектүү тынып туруп, ненидир атып калды таамай мээлеп. Бир тоонун учу сынып ошол сынык,
Дөңгіліп башқа тоғы кеткен сымақ, дүңгіріп дүйін өтігіл құлақ тұнып, тереу жан керерге жер таппай тұрады. Түн түшіп шалақтата құйып жамғыр, айланып арық қоғы тақыр байтақ, денене со жері жоқ көзіп қалвыр, ирмемге көгіш жарық кетті чайқап. Қайтеле дүңгіріктін күні туылып, майқандап үніменен алды жақты, бүп-бүтін жүректерді мұқчып жуырып, зарделу қағу менен қалдыратты. Мақұлық мұндай тұрсын, ташты қарып, тепселді бір заматта көңіл қадыр, жер асман ортосының үшін алып, дүңгірік бұра жатты қаяқ қадыр. Тіктеп жаралайт сезімді, ансызда жалвыртту кезіңді, өрт қылат сұлулар, ең таш бор, алардан олақ тұт өзіңді. Алыс бол азап туалардан, сұлулар арманға жаралған, аларда майышат, ұрдалат, адамдай мезгілге таланған. Чөбіше түбіне санаңын, сезім тал келіші аларың, ырдашат, ыйлашат, дуулашат, аздеги айылдын калаанын. Сулуулар турмуштун чүрөгү, өмүрдүн балбулдак чырагы. Акынды жаңырга делгиртет, алардын укмуштай чырайы. Алдыртан тиктешүү, таанышуу, үнсөзсүз арбашуу, алышуу, шаңк этет сулуунун жүзүнөн жашоонун купуя мааниси. Ошентип ошол күнү Нефертити фараон сүйүүсүнөн ажырады. Токтолду келүү кетүү, тосуу күтүү бакыттын оор болду азыраагы. Бул баян өлчөмү жок ачуу баян. Максатсыз алыстарга кеткен жолдой ааламды чырайына чайган аял кайгырды бир сүйүүнүн ээси болбой. Алдында түмөн адам башын ийип, ак жүзүн бир көрүүгө турду зарлап. Дүйнөдө теңдеши жок ошол сулуу түнөрдү саа майынын учун кармап. Ой-ой-ой, шум болобу тагдыр шундай? Кара бет, кара тилек, кара маанай, ошондон ушул күнгө дүйнө шумпай, кылдырттап жүрүп келет арабадай. Армандуу бул не деген жылуу тынбай, сындырым нан деп өткөн кайырчыдай, демитип кете берип такыр муңбай, түбүндө жерди күндөн айырчудай. Камсамолдон жол каталып, ушул жазда чыктым жолго. Сүлгү, дептер, калем ушту салып алган портфель колдо, як сорок менен ошту көздөй учуп кеттим саат ондо. Аркайган тоо калды солдо, кой койгон шаар калды оңдо. Жерден жети чакырымча бийик дедик бир заматта, арсак тиштүү сансыз аска тизилишкен катар сапка, бир тарабы жап-жашыл төр, бир жагында мөңгү жатса, ак калпактуу ушул тоолор чыгыш экен канча жашка. Чувал жыган аркан окшоп, тээ төмөндө агат нарын, токтогулдун көлү жатат тул электей али жарым. Көрдүк анан кесчилердин кара көлдөй сулуу шаарын. Баратабыз тиктеп коюп, токой түздүн баарын-баарын. Самолетчон саякатта убакытты бербей бошко, күрп сай менен шамалды сай, зор нарынды бууган тосмо. Баарын көрүп келатабыз,
traktorlar jüret koştu. Elüü münöt degen gezde gelip konduk bayır koşko. Gök denizde kemek okşop jatatana Sulayman Too. Alpın dönüp bir karasan ak buladay bulaygan Too. Ayak çağı kermelenip aravanga ulangan Too. Töbesünde kızıl jelek tağdırına kuangan Too. Tizgin delgen argımaktay traleybus uldap barat. Izı çuğluu şaar daralap ak dolkundu ak buğragat. Su jeginde buluğulungon çayhanalar mağa jagat. Uakıtım genen bolsa oldurmakman atağanat. Avtovokzal, kıcı kıyma, tuş bağıtka kattağan el. Kim özgöngö, kim noukatka, ek orum bar, hey, berikel. San avtobus tümen taksi, ötkündön son gelatkan sel. Gündün tabı güçtüü mında. Darak başın terme beycel. Alangıça avtobusta malı gelip cünüp kaldı. Su saktağıç kuruluşu papan jakka bağıt aldı. Uzun murun göründana uçaraylı artta kaldı. Mayekteşü maksatında canımdağı tikteyim çaldı. Bur bur jaktan gel atıpsın. Balamanda ne canlık? Bizler karı baratavız, el jaŋırıp, jer jaŋırıp. Soğul salgan aksa kaldın, kolu çoluk, beti tırık. Elin juudun korgop tural, girgen kezde düşman kırıp. Papan degen bizdin ayıl, gül bolup tur bir zamanda. Hazır kıday güldöp turgan, oş kalası jok deytanda. Bir tamçı su bolbogon soŋ, jaşo kayda, en sayda. Gölge kuyup tügön çeken ak buğraday azo dayra. Göl suusunan buru üçün el jurt tüzdün barı beçen. Kolu butu juorup tur deyt, koŋ turalbay toğunu bekem. Su jok bolsa açarçılık, kalk başında kıyın gezen. Kayrımduu bir döö var eken, bulaymaktı kılgan meken. Basıp gelip ketmen çendö, azır tosma turgan jayga, on jolu çaap ırgıtkanda Sulayman Too bolgon payda. Su şarkırabıldı yağat, tölöy kan oş turgan sayga. Dö kokustan tayıp ketet, özü çapkan tereng anga. Dedi da çal, bir tınımga terezeni tikte doylu, men şaşıla suraviydim. Ata, anan emne boldu? Döge uda kulağan zu, sındırıp tır balvan koldu. Aşık bağın arcağına, ak niyet alptar bulut joldu. Ihşı vazga jötöldü da, hangimesin uladı çal. Bizdin Too'do ali günçü oşol döönün izleri var. 15 yılı elden taşıp, sırku döönü bakkanalar. Jaratınan ayıkkan alp, düğünü kezip, ketken anan. Деген кезде жете келдик. Тоо койнуна гүлдүү сайма. Күчөп турган курулуштун убагы экен ушулайда. Туш тарапта машиналар, техникалар чоң жемайда. Балбан билек жумушчулар олтуруп тур түшкү чайда. Пузинбайке бизди баштап алып кирди. Тоннелдерге андан ары көтөрүлдүк. Платина турган жерге. Айланада жумуш кайнайт. Түшкөн бар кара терге. Таң калган сыйт мындагы элге улу кон Too аппак селди. Көрдүңөрбү тиги асканы? Төбөсүнөн учкан кыргый. Анын жармы жардырылып, сууну бөгөп, көчкөн ылдый. Мобу турган дөңдөр эме орун козгоп топтой ыргыйт. Күчөп мында жатты жумуш, машиналар. Каттап кымгут. Сиз Шаршеке Элчибаев уккансыз бу чолокту өнү. Айтып берсем күлүп калды, таң калтырып жумок жөнү. Бошко кетчү суу топтолуп, толгон кезде папан көлү түбөлүккө жашыл болот. 10,000 гектар жердин өңү. Бул сөздөрдү коштогондой күркүрөдү ак буура суу.
Өрөн көздөй чамынганда жел жетпеген ак кула суу. Ак буур эмес, эгин жемиш, ак шай суу, ак була суу. Сан кылымдын күүсүн черткен санжыралуу жакшына суу. Аскаларга чыгуучулар кеч киргенде тоодон түштү. Култаевтин бригадасы зоонун жармын ташып бүттү. Довгунчулар, Володиндер, Гуламовтар, алттар күчтү, багын баска чарасы жок, тоо жаныбар кантип түттү. Элим гүлдөп өсө берет тынчтык күндүн шарпасында. Зор курулуш бүттү мына кулун арт белдин аркасында. Аны курган берендердин ат элине таркасында Папан гөлүн пайда кылган Кыргызстан картасын.